Ассалому алейкум, урматтуу биздин каналдын катталуучулары, алыстан жакындан көрүп жаткан биздин мекендештер, саламатсыздарбы? 21-июль 2024-жыл, Бишкек шаары, туугандар. Алдыда курс валюталарды көрүп алабыз, кандай болуп жатат. Саат 10дон бир аз өтүп калды, эртең мененки курстар. Эгер оор келбесе, видеого лайк басып, каналга каттала элек болсоңуздар, оң тарапта «Подписаться» кнопкасы бар, ошону басып, бизге катталып кетсеңиздер. Анда кеттик, туугандар. Достор, Азия Трейд иштебейт экен бул жерде. Анын жанындагы обменканы көрүңүздөр: доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 95 тыйын, сааты 96,5 тыйын. Лидер акча алмаштыруу жайында доллар 84 сом 50 тыйын, евро 92 сом, рубль 95 тыйын, дирхам 22 сом 50 тыйын, лира 2 сом 30 тыйын, сум 0,006. Миг KG, бул жерде доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 95 10,1 тыйын, фунт 100 сом, юань 11 сом. Достор, Партнер Нефть. Партнер Нефти 95 73 сом 90 тыйын, 92 66 сом 90 тыйын, солярка 73 сом 90 тыйын. Газ жок экен, туугандар. Бензиндин баалары мына ушундай болду бүгүнкү күндө, туугандар. Жолдор: Московскийге чейин эле Абдрахманов көчөсү ачык. Московскийден ылдый мына түйүнөп калыптыр. Буюрса, ал жагы дагы ачылат жакын арада. Обмен Сити: доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 96,5 тыйын. Бул жерде Стимул: доллар 84 сом 50 тыйын, рубль 95 тыйын, сатуу 96,5 тыйын. Мынакей, курс ушундай болду, туугандар. Күнгө жекшемби. Дагы алдыда көргөзүп берип турабыз. Сиздер бизди колдоп турсаңыздар болду, туугандар. Тапканыңыздарга береке берсин.